Акча табууга каалоосу бар айымга эч нерсе тоскоолдук кыла албайт. Кала берсе, кийген кийими дагы, жашаган жери дагы тоскоолдук кылбаш керек. Так, мына ушул принцип менен онлайнда алгачкы кадамымды таштаганмын. Азыркы күндө бир нече ийгиликтерге жетип, өзүм менен сыймыктанып отурган учурум. Ошондуктан конкурс жарыялайм баракчамдагы айымдарга: мага миллиондорду табууга жардам берген ушул көйнөктөрдүн арасынан кайсы бири жакса, беш көйнөктү беш айымга арнаймын. Ырымдап алынган белектин сыйкырдуу күчү бар. Бул көйнөктү алганымда жолдошум машина белек берген, а бул көйнөктү алганымда мамлекеттик деңгээлде проектке алып баруучулукка сунуш түшкөн, а бул көйнөктү алганымда «Мен миллионердин аялымын» программасынын эфирин ачкам, ал эми бул көйнөктү Бишкектеги күчтүү бир дизайнер айымдан белекке алганмын, ал эми бул көйнөктү алганымда китебимди жазып бүтүп, сатууга койгонумда 3 күндүн ичинде 800 000 сомго продажа жасагам. Айтор, ар бир көйнөгүмдүн өз ийгилик энергиясы бар. Кайсы бирин алгыңыз келет? Конкурска катышып, утуп алыңыз. Конкурстун условиясы постто жазылган.